Өлкөдө аба ырайынын кескин түрдө өзгөрүшү бир топ адамды түйшөлттү. Анын ичинде көчөдө калып, тез жардам кызматына кайрылгандар да көбөйдү. Алсак, үй жайсыз калган адамдар мына атайын түзүлгөн приюттарга келип баш калкалоодо. Азыркы учурда түштөнүү маал экен, алардын жашоо шарты менен таанышуу үчүн Октябрь райондук приютуна келдик. Бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматынан билдиргендей, кыш мезгилинен тартып бүгүнкү күнгө чейин көчөдө калган 100'ден ашуун адам аталган жайларга кайрылышкан. Мынакей өзүңүздөр көрүп аткан приюттун ичинде учурда 20'га жакын адам телевизор сыналгы көрүп отурушат. Түштөнүү маалы дагы болуп калган экен. Мынакей тамак алып келе атат. Кириңиз. Азыр сурап көрөлү. Бул жердеги саламатсызбы? Бул жерде сиз көзөмөлдөйсүз, э? Өзүңүздү тааныштырып айта кетсеңиз, учурда канча адам бул жерде баш калкалап жатат? Түштөнүү маалы дагы болуп калган экен, ысык тамактар дагы берилет окшойт. Менин атым Сталбек. Бул жерде 50'ге жакын адам баш калкалап атат. Азыр суукка байланыштуу кишинин саны көбөйдү. Эми бул жердики условиясы өзүңөр көрүп тургандай эле азыркы жакшы деп айтсак болот. Жакшы. Ысык суусу бар, музак суусу бар, душу бар. Айристон турат, стиральный машинасы турат, каалагандай жуунушат, кирлерин жуушат, бул жерге келип жатышат, эс алышат, телевизор көрүшөт, каалагандар кетишет дегендей. Тамак ашты болсо 3 маал берип атабыз. Ушундай спонсорлор бар, ушу тамак аш жагынан, кийим аш жагынан да жакшы берип турушат. Основном ушул биздики управленияны караган жагы, соцразвитиянын караган жактары деген ушуму матрастарын, кийим кечектери, дары дармектери, биринчи жардамдары боюнча беребиз да. Келгенде аябай катуу состояние менен келишет да, ушундай жана биттеп келишет. Аябай көрүнгөн жактарга мас болуп оонап туруп мындай бир жыттарды, аябай катуу жыттар менен келишет да. Ошолорду сразу чачтарын тегиздеп, душка түшүрүп, жуунтуп, тазалантып, анан бүт моюнактан ич кийимден баштап башына аягына чейин жаңы кийимдерди беребиз да. Берип туруп анан бияктарга жана жаткызабыз. Убактылуу баш калкалоочу жайында жашагандардын көпчүлүгү үйүнө таарынып чыгып кетип, сел саяктардын жашоосуна моюнсунуп кеткендер. Айрымдарынын үй бүлөсү такыр эле жок. Менин атым Атыр. Бишкектен эле келдим. Ошо мен деген соода кылчумун Ош базарында. Ош базарында соода кылганын акчам түгөнүп калып, квартирада карыз болуп калып бере албай. Анан соода жок, такыр күн сууктап баштаганда соода болбой калды. Айлам кетип каякта барарын билбей, биякта туугандарым жок. Бир эле кызым бар, ал да алыста күйөөдө. Анан деген айлам кетип мен деле билчү эмесмин мындай жерде. Анан Коломто деген жер бар экен эмеде, Жибек жолу менен тыныстан. Аякка барсам коридордо жатышыптыр, место жок. Бир күн эптеп түнөдүм, анан бир күн эптеп түнөдүм. Ошол жерден айтты 12-микрорайонго барсаңыз, балким 12-микрорайонда место болуп калар деп. Анан келдим, кечинде келсем сразу эле алышты. Ичпейсиңби деп сурады, жок ичпейм дедим. Анан ошо менен жашап атам, бир айдан ашты. Андан кийин Свердлов райондук өнүктүрүү башкармалыгына караштуу убактылуу баш калкалоочу жайына да баш бактык. Бул жерде жылына 1-ноябрдан баштап үй жайы жокторго приют ачылат кышкы мезгилге. Быйылкы мына 40 кишиге орун даярдаганбыз. Көмүрүн түшүргөнбүз, отун түшүргөнбүз. Бир маал тамак берилет, кечкисин кысык тамак берилет. Медиктер карап турат, участковый инспекторлор бекитилген, баягы коопсуздугун карап турганчы. Азыркы күн суукка байланыштуу киши көбөйүп атат, батпай да кетип атат, өзүңөр көрүп атасыңар. Отун суусу бар, мындай шартка азырынча ылайыктуу да. Бул жайдын ичине киргенде эле жагымсыз жыт каңырыкты жарып кетти. Бири терең уйкуда жатса, экинчиси жаңы эле тез жардам кызматынын унаасы менен алынып келиптир. Эже, сизге рахмат, Алла ыраазы болсун да. Сиз каяктан келдиңиз? Каяктан келип, көчөдөн келдим, блядь, каяктан келбей калам да. Ким алып келди бияка? Ким алып келди? Сизге рахмат берди, ким алып келет да? Канчадасыз, атыңыз ким? Канчада, мен блядь, 36 да. 3 жашым да. Эже макул, эже мен рахмат. Үй бүлө семьяңыз жокпу? Семьям жок. Мен мына жыргалып үчүп жүрөм, жыгам бересиңер бересиң болсом да. Ишпей койсоңуз болбойбу эке? Болот на. Эмне болбойт на. Кыздарыңыз барбы, балдарыңыз барбы? Э, бүт, бүт болбор, блядь, ма, блядь. Алчы, алдың, алчы, нахсы, алчы. Өзүн Наргиза сулуу деп тааныштырган бул айымдын айтымында жолдошу каза болуп калган. Учурда анын 7-класта окуган бир баласы бар. Бир нече айдан бери үй жайсыздар баш калкалоочу жайында жашоодо. Көмүрдү жагабыз.
Барыс жакшыбыз. Эмне кылабыз эми ушундай? Ушундай тагдырга туш келдик. Эмне кылдыйсыңар эми? Баргиза сулуу деп койчу эми. Бисмилла. Баары жакшы болсун, а? Баарыңарга саламат. Не дейм? Баарыңарга жакшылык каалайм. Ушу менин кейпимди кийбегиле. Ушу ушундай кыйналыштан ушундай тушка келдим. Менде эле бала чакам бар. Не дейм эми, ийлейинби? Не кылайын ушу турмушка баарыңар келбегиле. Баарыңарга жакшылык каалайм ошол. Баары тамактар жакшы, бүт баары жакшы. Бүт баары таза. Тамакты убагында беришет, жакшы. Милсайка жыргалбай экем да жакшы. Бирок кармап кеткен эле болбосо, кармап кетип анан эме отпечаток алган эле болбосо, ал да жакшы. Алып барып кечке 6 саат тоңдурду мени, бутумду тоңдурду. Ана чык чапанда. Айтарам мен эме баппай. Баппай да кошпо мен. Мага барыр. Эмне болуп туштуп калдыңыз бул тагдырга? Бул тагдырга мен жөн эле өзүм арактын айынан. Арак ичтим, аракты жакшы көрөм, аракты сүйөм. Арак үчүн өлөм. Болду? Дагы эмнени айтайын? Канча балаңыз бар? Бир эле балам бар, 7-чи класс балам. Ошол мен үй бүлөмү айтпайм, кай жерде экенин айтпайм, бирок ушу приютта жашайм, ушул жакта чоңоем. Мына аталарды карайм, жакшы карайм, тамагын берем убагында. Анан менен күйөөм бар, өмүрлүк жарым бар, ошо менен бактылуу болгум келет ошол. Ал каякта? Жанымда. Бирок көрсөтпөйм бирок. Өзүңүздүн чыныгы жолдошуңуз, мурунку жолдошуңуз каякта? Каза болуп калган ал. Өлүп калган. Канча жылдан бери бул жактасыз? Неге үйүңүзгө барбайсыз? Мен августтан бери бияктамын. Үйүмө барбайм, баргым да келбейт. Неге? Мен күйөөмдү сүйөм, ошон үчүн барбайм. Издешеби сизди? Издешет, бирок алып кетем дейт, бирок мен барбайм. Мен бирөөнү сүйүп калдым, ошон үчүн барбайм. Ачык эле айтканда. Дагы суроо беребер. Жакшы жашоого умтулгуңуз келеби? Умтулгум келет. Келет. Эмнеге тоскоол болуп атат? Арак. Арак ичким келип атат. Дагы акча берсең дагы арак ичким келет. Ошо арак, меники арак. Опять арак ошол. Арак жамандык алып барат экен ошол. Ага барып текшерилип турасыздарбы? Турамын. Турамын, мен таптазамын. Эч жерим оорубайт. Мен баягыда эле эме тапшырып келдим, кан тапшырып келдим, анализ алдырып келдим. Жакшы элемин, таза элемин. Ал эми көчөдө калган адамдарга кийим кечектерди алып келгендердин бири Асель Касенова буларды кошумчалады. Мы из благотворительного фонда «Назарянин». Мы ежегодно по мере возможности помогаем приютам, помогаем тем людям, которые остались на улице по тем или иным причинам. Собираем вещи инвалидными колясками. На данный момент мы здесь в приюте Свердловского района, где привезли вещи, и потом пойдем по улицам делать рейд, давать горячий чай бомжам, людям, которые остались на улице. Тез жардам кызматынан билдиргендей, учурда 37 атайын топ иштейт. Бирок алар жетишпегендиктен ондон ашуун чакыруу кезек күтүп калышат. Күнүнө 600-гө чейин чакыруу түшсө, анын 450-сүнө барып жардам көрсөтүшөт. Калгандарына телефон аркылуу маалымат берилет. Бомштор чын айтканда жылуу, ысык күндө деле бомштор көбүрөөк өлүп атат чын айтканда. Ал бомж баягы эч жерде жашап эмеси жок адам, мисалы үчүн өзүн өзү карабаган адам, бул чын айтканда бул өзү эле оорулуу адам да. Если аны текшерип эметип көрсөң, там чын айтканда букет заболевания дейт, оору. Алардын кайрылганы кеч өтөн бери сразу көбөйдү да. Мурунку күнү 5-6 эле кайрылган болчу, мына кечөө кайрылыптыр 14 выезд болуптур бомшторгочу, 14 бомшко барышыптыр. Ошонун 9-ун эме жөн эле баягы эмеге доставить эттик да, жана приюттарга 9-ун приюттарга доставить эттир. Ичинен үчөөнү баягы хирургический центрге жаткысыптыр, бирөөсүн психбольницага барып жаткысыптыр, а бирөөсү ошо ордунда калган да, эч жака барбай калып калган. Мына чакыруу 13 чакыруу, азыр 30 ирет күтүп мына турат. Машина жок. Канча машинаңыздар бар? 37 бригада иштейт күнүнө. Анан ушул убакта бизде врачтар жетишпейт. 70 вакантный место бар. Врач 70 врач жетишпейт бизге. Эмне келишпейт алар сиздерге? Эми алардын эмеси көп да. Айлык аз болсо ким келишет? Эскерте кетсек, Бишкекте январь айынын башынан бери үй жайсыз 15 адам суукка тоңуп каза болгон.